Коомчулукка укук коргоочу катары таанылган Рита Карасартова кече башталгыч кесиптик билим берүү агенттигинин директору болуп дайындалды. Бирок ал мамлекеттик кызматка киришпей жатып эле ага каршы чыккандар көбөйдү. Рита Карасартовага бул креслону ыра көрбөгөндөрдүн бири жогорку кеңештин депутаты Евгения Строкова. Эл өкүлү бүгүн парламенттин жалпы жыйынында өкмөттүн кадр саясатын сынга алып агынан жарылды. Занимать пост в такой стратегической отрасли, как образование. Өкмөттүн кадр саясаты мени таңгалдырып жатат. Билим берүү тармагында башка адам жок калган эмне үчүн Рита Карасартованы дайындайт. Айрымдар ага каршы сүйлөп жатканымды өчү бар деп түшүнүшү мүмкүн. Бирок андай эмес. Рита айым экөөбүздүн жолубуз эч жерден кесилишкен эмес. Мен болгону Кыргызстан үчүн күйүп жатам. Анткени ал бейөкмөтчү, аны үчүнчү тараптар каржыбайт. Буга байланыштуу лицейдин директору өспүрүмдөргө башка өлкөнүн маданиятын таңуулап, балдар бизде жат көз караштар менен өсүшүн каалабайм. Бирок Рита Карасартова Строкованын бул айткандарына таарынып же терикпейт деле. Мындай сын пикирлер тескерсинче курчутуп такшалтат дейт. Жаңы жетекчи жумушуна киришип жаткан кези ал иштин көзүн таап кетем деп ишенимдүү айтып жатат. Рита Карасартова 2011 жылга чейин каланын бир нече жогорку окуу жайында сабак берип, кафедра башчылыгына чейин жетиптир. Агартуу тармагында анын 23 жылдык тажрыйбасы бар экен. Кыйкырган жердин барында Карасартова жүрөт деген депутаттын сөзү мен үчүн бул аябай чоң баягы сен баракелдисиң дегендин бир белгиси да. Ошон үчүн мен Строковага рахматымды айтам. Алдагы менин ушу тажрыйбам кандай экен, мен киммин, каяктан келгениме дагы бир ирет элдердин көңүлүн буруп, аркасында тажрыйба бар экенине ушул бүгүнкү күнгө ушундай себепкер болуп атканы бул маселе мага жакты. Рахмат. Ал арада социалдык түйүндөрдө дагы Карасартовага каршы кол топтоолор башталды. Бирок интернет колдонуучулардын мындай аракеттерине Рита айым кебелбейт деле. Андыктан кандай гана буттоосуулар болбосун, берилген кызматтан баш тартпайм дейт. Убагында бийликти сындап, кези келгенде мамлекеттик кызматка барган жарандык активисттердин саны арбын. Алардын бири Канатбек Азиз. Анын жогорку аттестациялык комиссиясынын башчысынын орун басары болуп дайындалганына 6 ай болуп калды. Андан бери Канат мырза кескин сын пикирлер менен эч бир жер көрүнүп элек. Биз мамлекеттин системасын душман кылып көрбөшүбүз керек да, туурабы? Бул душман эмес да. Мен критиканы кыла турган болсо, мен жаман деп кетирген эмесмин. Системаны ким менен күрөшкөн? Мен Атамбаевдин системасы менен дайыма эле күрөшүп келгенмин. Керек болсо азыр деле жаман дейм. А бирок системада өзүңө иштеп туруп айта турган болсоң, муну ичинен, ички кухнядан дагы өзүң байкап чыгасың. Каягы жакшы болуп атат, каягы жаман болуп атат. Ошол. Биякта мындай соода, торг боюнча дагы маселеңизди да түшүнүп атам. Торг болдубу? Мисалы үчүн сен унчук пайсын, бийликке коебуз деп. Жок, андай эмес. Мен өзүм системанын ичинен чыгып келген. Мисалы үчүн дагы эле айтып атпаймы? Ошо эксперт кеңешинде бияктан зампредседатель болуп андан алдын эле отургам. Ушу как раз критиканы айтып эле жүргөнүм. Митингтердин алдында жүрүп, жарандык активисттен атка минерликке жеткендерден дагы бири Мавлян Аскарбеков. Ал бир жыл мурда Бишкектин 1-май районунун акиминин орун басары болуп дайындалган. Учурда Аскарбеков туракча коммуналдык чарба тармагын тейлейт. Журналист жана жарандык активист Айырбек Орунбеков да бийликти катуу сындап жүргөндөрдүн бири. Ал азыр эмгек жана социалдык өнүгүү министринин кеңешчиси. Ал эми эң эле майлуу сүттүү орунга дагы бир жарандык активист Эдил Байсалов дайындалган. Учурда ал Кыргызстандын Улуу Британиядагы элчиси болуп эмгектенүүдө. Кайыр Жайлобекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.